25 000 долларга, туугандар, 4 сотых жер бар, сатылат. Узуну 25 метр, туурасы 16 метр. Мына ушул участок төрт чарчоол, фундаменти көтөрүлүп тосулган, пескоблок менен дагы бир аз көтөрүп койгон. Дубалына мынтип «сатылат» деп жазып койгон да, даяр кызыл китеп, договор купля продажасы колдо. Бул дарек Бишкек шаарында жайгашкан, Жилмассив Ала Тоо, Проектируемая көчөсү, 121 дарегине келесиздер. Мына ушул Проектируемая көчөсү, көрдүңүздөрбү? Өйдө жагы 400-500 метрде, бул жакта поезд жол жакын. Күнчыгыш тарабыбыз 250-300 метр, Ала Тоо конушу. Бул дарекке келүү үчүн сиздер Бишкек шаарынан түз эле авторынокту көздөй келе бересиздер. Келе жатканда Заря базары, Заря базарынан бир 200 метр өткөндөн кийин эле Токтогул көчөсү менен Фрунзе көчөсүнүн кесилишинен өйдө тарапка Токтогул көчөсү менен чыгасыздар. Бир аз жүрүп келесиздер, жаңы асфальт алда эле. Бир аз жүрүп келсеңиздер, жол боюнда сол тарапта Военно Антоновканын айыл өкмөтү жайгашкан. Андан бир аз өтүп келгенде эле өйдө тарапта ушу трассага чейин 1 километр 200 метр аралыкты камтыган ушул дарек. Түшүнүктүү болду, а? Проектируемая 121ди издеп келесиздер. Жер аянты тептегиз, өзүңүздөр алып, сразу каалаган проект менен курулушту жасай бересиздер. Айланасында дагы мынандай кошуналар үйлөрдү салып, заңгыратып, курулуштарды жасап, фундаменттерди куюп, уже отурукташып жашап жатышат да элдер. Түшүнүктүү болду, а? Дареги сиздерге, туугандар, кызыл китеп, договор купля продажасы колдо, электр энергиясы столбалар тартылып келген. Скважинадан дагы суу чыгарып алсаңыздар болот, централдык таза суу дагы тартылып келе жатат дейт. Учурда мына кошуналардын баардыгы скважинадан суу чыгарып алыптыр. Ушундай дарегини түшүндүңүздөр, документи түшүнүктүү болду сиздерге. Баасы 25 000 доллар, өтө реалдуу баа. Үй издегендерге, жер издегендерге ушул вариантты лайктан басып, ээсине «Балли» деп комментарийден жазып жөнөтүп коюңуздар. Мен өзүм дагы жөнөтөм бул видеону, анткени мындай реалдуу баа менен, туугандар, ынсаптуу баа менен чыгышы өтө миңден бир да, Бишкекте тем более. Туугандар, тезинен чалыңыздар, ээсинин номуру экранда камтылган. Азыр трассага түшөбүз дагы, түз эле ал жактан дагы сиздерге толук маалыматты берип, кайсы жерден бурулушуңуздарды көрсөтүп коебуз. 4 сотук жер аянты, кызыл китеп, договор купля продажасы колдо. Азыр ошол участоктон эле түз Токтогула менен түшүп келдик да. Түшүп келгенде мына бул Фрунзе чоң трассасы, көрдүңүздөрбү? Кербен деген соода борбору бар, анын маңдайында Хово деген жүк ташуучу унааларды оңдоочу СТО бар. А ушул светофордон эле бул жагы Мария деген дүкөн, маркет. Ушул светофордон өйдө Токтогула менен түз чыгып барасыздар да, түз эле чыгып барасыздар, жаңы асфальт басылган. Ушу менен барып туруп эле акырына чейин баргандан кийин көп кабаттуу үйлөр бар, төрт кабаттуу хрущевка домдор бар. Ошонун жанынан эле оңго бурулуп, кайра солго буруласыздар да, трассага өтө жакын. Оң тарапта бул жакта Новопавловканын мектеби дагы жайгашкан. Тетиги жерде бир 250-300 метрден кийин эле бул жагы Заря базары, Заря базар жакын. Батыш тарабы Военно Антоновка. Түшүнүктүү болду, а? Ээсине тезинен чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Келгенде ушул Кербен соода борборунан эле түз өйдөгө буруласыздар, барып ошол участокко жетесиздер, чалып сүйлөшүп аласыздар.